Кыргызстанда кимге дем салдырса, жакшыраак дем салат, көз тийген, окутуп салгандарга дейт. Бирөөгө дем салдыруу бул дагы зарылчылык. Эң негизгиси, мусулман адамы болгондон кийин өзүңүзгө өзүңүз дем салганыңыз жакшыраак болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, бул хадис Бухари үстүндө келет. Биздин ханафи чоң аалымыбыз Абдулла Суражуддин ал Хусейн, мен муну азыр кыргызчага которуп атам. Мына ушул китепте, Кудайым аман эсен жакшы бүтүрүү насип кылсын, бул эки нуска. Мына ушул китеп ал адияту вал азкар деп коет, ал варидату ана ал лейл атраф нахар. Ханафи мазхабтагы 90 000 хадисти жатка жаттаган чоң ата устазыбыз Абдулла Суражуддин ал Хусейни, Аллахым ыраазы болсун бул чоң устазыбыздан, кабырын нурга бөлөгөн болсун. Ошол күндүзү, эртең менен жана кечкисин жалпы кылына турган зикир жана айтыла турган дубалар дегенде, ушунун орто ченинде жаш балдарды эртең менен Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жаман көздөн, сөздөн сактоо үчүн төмөнкү дубаны айтар эле деп атайын бөлүм алып келет. Өзгөчө жаш балдар. Чоң адамдар балагатка жеткенде өзүнө дем салууга кудурети жетет, бирок жаш балдарга кыйын болуп калат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам небереси Азирети Хасан, Азирети Хусейн, Аллахым ыраазы болсун, эки жагын отургузуп, ушу колуна дем салып, ыйлап, денелерин сүртүп чыгаар эле. Кайсы? Бикалиматиллахи тамма мин кулли шайтанин ва хамма ва мин кулли айнин ламма. Мунун кыргызча мааниси: Хасан, Хусейн эки жагын алды да неберелерин, Аллахым ыраазы болсун, мен экөөңөрдү Алланын толук жетиштүү сөздөрү менен дейт. Биринчи кезекте Курани Карим, аалымдар түшүндүрмө берет, жана шыпа, ар кандай ооруну кетире турган, шыпага себеп боло турган Алланын толук жеткиликтүү сөздөрү менен мен силерден сактоо суранамын дейт. Кайсы нерседен? Мин кулли шайтонин, азгырык ээси болгон шайтандын азгырыгынан, жамандыгынан. Ва хамма деген аалымдар эки түрлүү түшүндүрмө берген. Биринчиси зати сумум дейт, жана уусу бар жылан, чаян, эчкемер, ушуга окшогон баягындай уусу бар жаныбарлардын чагып коюусунан, ошол себептен набыт кетүүсүнөн сактоо суранамын дейт. Экинчи бир түшүндүрмөсүндө аалымдар айтат, жер бетинде курт кумурска, хашарот деп коет, курт кумурсканын зыянынан сактоо сураймын деп. Айнин ламма. Ламма деген жемелей турган, жаман, мындай көрө албастык менен, ичи таарлык, көрө албастык менен көздүүлөрдүн жаман көзүнөн сактоо суранам дейт. Көз тийүү чындык ал. Ошон үчүн күнүгө эртең менен биз балдарыбызга, анан өзүбүзгө да ушул дем салып, Аллахтын сөзү Фатиханы окуп, Аятыл Курсини окуп, Ихлас, Фалак, Настарды окуп дем салып жүрүшүбүз керек. Кыргызстанда жакшы дем салгандардын бири Жыргал Каары устаз дем салат, Таалай Каарике дем салат жана башка бир катар устаздар бар. Мисалы, Ислам университетинде аксакал устазыбыз, атабыздай болгон илимдүү киши бар, Надыр устаз. Мына ушул кишилердин деми таасирлүү, күчтүү. Эми бул баягы чектөө максатында эмес, мен тааныгандар ушул кишилер болот. Дем салдырасыз, бирок калган учурда ушу мен айткандай үйрөнүп, замзам суусун алып, ошого дем салып ичип турсаңыз, эртең менен кечинде баардыгы, Кудайым буюрса, жакшы болот. Өзүңүзгө дагы дем салганды үйрөнүшүңүз керек.